Рахмат, урматтуу төрага. Мен кесиптешим Айбек Осмоновдун сунушуну добушка коюшту сурайт элем. Себеби мына жаңы депутаттар келди азыр. Анча-мынча көпчүлүк эле шайлоого аттанбаган депутаттар бар. Бул жогорку кеңеш ушул биздин мамлекеттеги ар түрдүү маселелерди карап туруш керек. Бир ай аябай көп деп ойлойм. Себеби ар түрдүү чек ара боюнча, коопсуздук боюнча маселелер чыгып кетет. Анан арабызда анча-мынча ууру кески депутаттар бар. Эртең шайлоого барып уурлук кылат. Түнү менен ар түрдүү шайлоо мафияларын уюштурат. Ошондо жогорку кеңеш чакырып келип туруп, бул жерде карап туруш керек деп ойлойм. Алдында кыш келатат. Кыш боюнча мына министрликтердин бардыгы шайлоо менен кетип калбаш үчүн жогорку кеңеш бул жерде жыйындарды өткөрүп турса жакшы болот эле. Ошон үчүн Айбек Осмоновдун сунушун добушка коюшуңузду сурайм. Биз билесиз, мына ар дайым комитеттер болуп атат. Эртең биринчи күнү дагы биз Түркия менен Тажикстанды чакырганбыз. Бирок арабызда 5 ай, 1 жылдан бери келбеген депутаттар бар. Эми олорду Кудайга коюш керек, элге коюш керек. Бирок иштейм дегендер келип иштесе керек. Иштесин деп айткым келет. Рахмат. Биринчи микрофон. Рахмат. Төрага мен өзүмдүн оюмду ортого салайынчы. Дегеле мына 6 жыл депутат болуп келдим да, жанагы орустар айтмакчы азванка, дозванка дегенчи. Бизде жогорку кеңеште бир дагы жолу мындай 120 депутаттын 100ü катышкан жыйын болгон эмес. Азыр деле залда 50 киши отурат. Ушу 50 кишинин жарымысынан көп эртең шайлоого баратат. Анан 20 киши иш алып бармак беле. Бул биринчи негизги себеп. Анан экинчиден, эгерде биз талапкер болуп катталып алып, анан ушул жакка келип сессия өткөрсөк, бул административдик ресурс болуп калат да. Кызмат алган кыянаттык менен пайдаланды дешет да. Бул мыйзамдык жагынан билбейм кандай туура келет, туура келбейт, бирок моральдык жактан туура эмес да. Министрлердин баары кызматтарын тапшырып кетишти, омбудсмени баш болуп. Анан биз болсо келип алып бул жерден сүйлөсөк, ал үгүт ишине байланыштуу эмеспи, баары бир деле сен өзүңдү жалпы элге жарнама кылып атпайсыңбы? Сенин ишиңди көргөзүп атпайсыңбы? Бул административдик ресурс болуп калат да. Ошон үчүн токтом долбоору туура эле. Эми элдин баары шайлоодо жүрсө, анан кийин жана 5 элге жетөлдүн керегине деп ушул жерде бир 2 депутат кыйкырып турса, кворум жок деп шерменде болосуз да. Ошон үчүн буну кайрылып келиштин негизи деле жок дейм да. Туура эле да. Анан урматтуу Шайлообек Атазов менен тиги Айбек Осмонов, сиздер ушуну добушка койдурбай эле койсоңуздар туура болот да. Мен сунушум сиздерге. Рахмат. 6-ncı микрофон. Рахмат, урматтуу төрага. Мен фамилиямды Айбек Осмонов фамилиясын айтып кетти, жооп берип коеюн. Рыскелдим Омбеков ага. Сиз айтып атасыз, кайтаргыла деп. Биз айтып атабыз. Дагы былтыркы күздөгүдөй болуп сиз Атамбаевди жетелеп площадка чыкпаңыз деп, ушул депутаттар көзөмөлдөп турайлы деп. Сиз билесиз. Сиздин катарыңызда 5 жолу депутат болуп келген уурулар бар. Ошо ууруларды мына азыр биз 1 жылдан бери көрбөй атабыз. Мейли бир апта барып иштейли. Бирок кайрадан баягы ууру кескилер барып туруп, элди будуңчан кылбаш үчүн президентке, министрлер кабинетине жардам берип турайлы деп. Да, бул жерге келип эгер өзүнү реклама кылган популисттер болсо, анда Центризбирком баасын бериш керек. Бирок келбегендер келбей эле жүрөт. Мына келгендер иштей бериш керек да. Шайлоого катышпаган депутаттардын укугуну эмне үчүн чектеп атасыңар? Мыйзам жол берип аткандан кийин, кийинки парламент шайланып келип ант бергенге чейин конституция жол берип атса, анан кийин дагы мына реваншисттер чыгат, популисттер чыгат, сатып алгычтар, админ ресурстар болсо, биз бул жерде баа берип турушубуз керек, ойлорубузду айтып. Бирок шайлоого аралашпай атабыз да. Кыш келатат. Мына Марипов Улукбек Асамидович отчет берем деп атып жетишпей кетип калды. Бүгүн элдин абалы оор, кымбатчылык келип атат. Парламенттен башканы министрлер укпайт азыр. Президентибизди мында министрлер алдап койгонун тарыхта билебиз. Былтыркы күз кайталанып кетпеш үчүн айтып атабыз. Урматтуу депутаттар. Биринчи микрофон. Рахмат. Шайлообек эне, мен тоскоолдук жараткан жокмун. Бир нерсени ойлосоңуздар, урматтуу кесиптештер. Төрагабыз Талант Турдумаматович шайлоого катышып атат.
БШКга кетти фамилиясы. Эртең кызматтан кетет. Нурбек Сыдыгалиев кызматтан кетти. Айда Камчыбекова комитеттен өттү. Буда бууга кетти. Ким алып барат? Анда төраганы шайлап алайык. Анда төраганы шайлаш керек да. Ким алып барат? Төрага жок болсо. Анан палата иштебесе, комитет фракциялар иштебейт регламент боюнча. А комитет фракциялар иштесе, палатага мени алып чыгасыңар. Корутунду жок болсо. Мен ошол мыйзамды жогу каратам. Анан дегеле. Бул өзү туура эмес деп мен өзүмдүн оюмду айттым. Анан мага мындай неме кылбайлы койгула. Мен буга каршымын. Анан эми макул болгондор макул болорсуң. Кеп бири-бирибиздин атыбызды атабай эле, анан кийин пиар кылбай эле коелу. Мына баштай турган иш түш болуп калды. Азыр биз күн тартибине киришкенче обед болуп калат. Шылдың болуп атпайсызбы? Ошо мен оюмду айттым. Рахмат. Анда төраганы шайлайык. Сунуш киргизем. Бермен чечебиз. 3-микрофон.